Саламатсыздарбы, сүйүктүү угармандар. Сиздердин назарыңыздарда Асанбек Стамовдун «Хан Тейиш» аттуу тарыхый романынын 3 бөлүмү. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Каналдын өнүгүүсү үчүн подписаться баскычын басууну унутпаңыздар. 3 бөлүм. Калмак селге кабылган Хан Тейиш же Талкандын көз жашы. 6 катар лөк өткөн, 6 атасы бек өткөн, арын коргоп кыргыздын айтылуу Тейиш хан өткөн. 7 катар лөк өткөн, 7 атасы бек өткөн, жерин коргоп кыргыздын жетелүү Тейиш хан өткөн. Ала тоо үстү мунарык, асманда булут кылайып, айтып ырдап күү чертсек акылман ханга ылайык. Керме тоо үстү мунарык, керүүдө жойлойт кумайык, кейип ырдап күү чертсек кемеңгер ханга ылайык. Долононун укулу, толгон багыш тукуму, Карагайдын укулу, Кара Чоро тукуму, Хан Тейишти ырдайлы калкына сиңген кусуру. Хан Тейиш аттуу күүнүн ыры. Ал жылкы эрте жазда Чүйдүн Ашмара суусунун желкесиндеги Мерки шаарынан берки чоң ойрондо жетиген эли менен кушчу уруусунун ортосунда чоң чабыш болуп өткөндешчү. Чогуу аралаш жашап, өтмө катар тууган болуп калган эки элдин айыгышкан чабышында эр өлүп, бейкут үй бүлөлөр бүлүнүп, мал жандык таланат. Кушчу элинин жоош уругунан чыккан кыржынын кызы Салкынайды жетигендердин Кара Тейиш деген жигити ала качып кеткен бойдон нечен күнгө чейин дайынын чыгарбайт. Салкынайдын кудалашкан кайыны бар болчу. Ата-энеси кыздын калыңын алып, Салкынайды күз ченде узатабыз деп турганда, эки жаш бири-бирин жакшы көрүп калышып, убадалашкан түнү качып кетишет. Таластын чыгыш жагындагы бөрү жолдорду ашып, азыркы Кара Балта атыгып кеткен Капчыгайдын алкымындагы Абыла суусунун боюндагы кара үңкүрдө жашынып жаткан жеринен куугунчулар эки ашыкты тутуп алышып, Кара Тейишти аябай сабайт да, кызды салт атка мингизишип, жигиттин шымын сыйрып алган боюнча асканын арасына жалгыз таштап кетишет. Ботодой боздогон жылаңач байкушту койчулар таап алышып, кызыл жабар кылышкан соң, ал салы уруп отуруп эл журтуна кабар берет. Намыстанган жетигендер кушчу элинин четинен чаап киришиптир. Согуш аеосуз катуу болуп, кушчулар чүйгө кире качкан жери чоң ойрондон жетигендер кууп жетип салгылашып жаткан кезде Салкынай кызды намыстанган кайын журту жардамга келишет. Ал уруу согушунда жетиген элинин колун Кудайменденин баатыр уулу Байсейит баштап, кушчуларга айоо бербей, көмөккө Кытай эли жетип келгенде, туруштук бере албаган жетигендер Кемил менен Нарынды көздөй жапырт качып чыгышат. Качкан элди көргөн кушчу Кыржы жетигендердин алдын тосуп: "Кокуй, кетпегиле. Жетиген кушчу бир эл элек, башыбыз тартуу, жарашалык" деп жалынганына карабай, Кыбалдын тукумдары кеминге кирип кетишиптир. Ал эми Байсейит мырза Чүйдүн Сары булагында калат да Талкан бийди башпаанек кылууну көздөйт. Бирок Байсейит жөндөн жөн эле "Сага жигит болоюн" деп Талканга кирип барганды намыс көрүп, кандайдыр айла шылтоо издейт. Издегенде да бир эрдик көрсөтүп, бийге жаккысы келет. Мына ошол учурда Байсейиттин иши оңду берди болуп, кызгалдак өскөн көк майданда ойноп жүрүп, эски ороого түшүп кеткен Талкандын эрке кызы Токтоканды аман сактап калыптыр. Токтокан Талкан бийдин Байболот деген уулунан кичүү калмак аялы Үрүмжандан туулган кыз эле. 5 жашар Токтокан түшүп кеткен ороонун ичи жыландын ордосу экен. Чурулдап ыйлап качып келаткан балдардан Байсейит иштин чоо жайын түшүнгөн соң ороонун четине жетип келип караса, быкпырдай кайнаган жылаандар наристенин үстүндө чокмуруктошуп үйүлүп жатат дейт.
Байсейит дароо эле минип келаткан ак боз атын азиздер силерге багыштадым деп ороонун четине мууздап жиберет. Жылуу кандын жытын сезген жылаандар чогуусу менен сыртка сойлуп чыгышканда эс учун билбей ороодо жаткан наристени тышка көтөрүп чыгып, аны жылаңач көкүрөгүнө кыскан бойдон айылды көздөй чуркайт Байсейит. Балдардын чурчуусун уккан Талкан бий жетип келсе, Эсогун кызын чоочун жигит жылаңач бооруна кысып көтөрүп келаткан болот. Үйүнө алып келгенде да Байсейит мырза кызды эн атасына бербей, бооруна кыскан бойдон отура берет. Тийбегиле, кызга өткөн жылаандардын заары менин денеме сиңсин, дептир. Эси чыгып калган кыз бала дагы 1-2 күндөн кийин көзүн ачып тилге келет. Окуяга күбө болгон Чаа Баатыр, Токтоканыбыз аман жүрүп эрге тийсе, мындан жаканда жок, элинин керегине жараган көк жал туулат, деп бата берген экен. Ал окуядан кийин Байсейит мырза Талкандын айылында калып, бийдин оң колу катары кызмат өтөйт. Кандай оор кызмат болсо да, Талкан бий Байсейитке ишенип ага тапшыра берчү. Байсейит алдуу, күчтүү, күрөш сайыштарда эч кимге намыс алдырбаган эр азамат болуп, эл көзүнө таанылат. Байсейит Талкан бийден көп кичүү экенине карабай, аны менен курдаш сыяктуу азилдешип, тайманбай жетиле берет. Дегинкиси ал күнү түнү Талкандын жанынан чыкпай, керек жерде бийдин аткан огу, чапса кылычы, топ жыйында сүйлөй келсе жок жерден сөз тапкан чечени эледешет. Оттой жанган Байсейиттин үйлөнүп, турмуш курганы да өзүнчө бир кызык. Жылдын жай айы ичинде кан жайлуу суусамырда чоң той болуп, Талкан баштаган жоон топ коноктор чакырылат да, Байсейит Талкандын баатыры катары тойго барып үйлөнүп келгендешчү. Тойдун көптөгөн оюн тамашасынын бири эреңиш башталып, мында Чекир Саяктын чөбүрөсү Кулжыгачтын небереси Жаныштын кызы Турнакан эч бир эрге мөрөй алдырбай, өзүнө бет келип чыккан эркектин баарын аттан оодара берет. Нечендеген эрлер Турнаканга алдырып көздөрүнөн жаш агат. Турнакан кыз башы менен опол тоодой чоң, өтө алибеттүү жана кара күчкө толгон аялдын алып экен. Бийкеч туш келген эрдин баарын биринин артынан экинчисин аттан оодарып, эркек аттоонун намысына тиет. Көпчүлүктүн айласы куруп, аял намыс бербеген жерде эрден касиет кетет. Муну бир эркек тана алып чыкпаса журттун башынан кот учат дешип, үрөй учуп турганда алдыга суурулуп Байсейит чыгат да Турнакан экөө шерттеше кетет. Эгерде эле сенден жеңилсем, энемди алайын. Анда эле мен аскадан учуп өлөм. Эгер жеңсем, байгенин кереги жок, сен мага калыңсыз тиесиң. Кудай анын бетин бербесин. Бийкеч менен эр жигит бир эт бышымча алышып, экөө тең чарчап суй жыгылганда, о Кудай, манастын арбага колдой көр, жигиттин пири Шаймерден колдо, деп Байсейит кызды ак билектен тутуп, анын колун эрдин кашына басат да аттан оодарып таштайт. Жеңилген Турнакан Байсейитке тийип, экинчи жолу ылайым эреңишке чыкпаптыр. Ошондон бери эл ичинде опол тоодой баатыр катын менен бир төшөктө жаткан Байсейит накта эр турбайбы деген тамаша айтыла берчү. Элдин тамаша кебине арданып койбогон Байсейит кокусунан Талкан бийдин эрке кызы өзү ороодон алып чыккан Токтоканга үйлөнөт деп айтып, Бишкек Баатыр андан ары аңгемесин улады. Токтокандын кудалап койгон жери таластык Кытай уруусунан эле. Кыздын жары жайдын толук кезинде Талкандын айылына күйөөлөп келип түштү. Бийдин конушу Сокулуктун алкым чининдеги Кертмек таш деген секичеде эле. Айыл ичи кымгуут түшүп, кеч киргенде баян күйөө отурган өргөөгө Токтоканды алып келишет. Келиндер чуручуу түшүп көрүндүк сурашса, жаш кыздар жездекелеп жигиттин кулагын чоюшса, ал колуктусун карап да койбой, чий боорсок менен сары май, балдан кошуп аймай берет. Баян күйөөнүн бою кыска, башы муштумдай кичине, сап-сары болгон күник эмекен. Ал дасторкондон колун тартып албай,
Мындай таттуу буурсук биздин айылда жок деп кобурап калат. Ан сайын жеңелердин айласы кетип кыз ыза болот. Баянды ээрчи келген күйөө жолдоштор дагы ага эч нерсе айта албай, үлпөт суу сепкендей солгундаган кезде кыз оюн баштайбыз дешип, баары жапырт эшикке чыгышат. Эшикте ала тоо башы маңкайып, төбөдө толгон ай көшүлүп тийип турган. Баян күйөө айды карап алып таң калган дейт. Апей, биздин таластагы айыбыз чүйдө эмне кылып жүрөт? Таластагы ай сага күйөө жолдош болуп келген турбайбы? Деп Токтокан какшыктайт да, бетин баскан бойдон атасынын үйүнө кирип кетет да, мындай эрге баргандан көрө өлгөнүм жакшы, деп кесе айтып, үлпөткө барбай коет. Ыяк окуй, кудалар нарыктуу элдин тукуму, калыңын алып шерттешип койбодук беле, дешет аксакал көксакалдар. Чоң атамдын мал жандыгы жер сууга батпай тескери жайылып жүрөт. Калыңын кайтарып бергиле, деп Токтокан көшөрөт. А кезде Чаа бийдин көзү тирүү болчу. Ал жакшы көргөн небересинин сөзүн эки кылбай, күйөөлөп келгендердин алдына мал жандыгын экиселеп айдатат да, неберемди күйөөгө бербейм, деп кудаларына айттырат. Кемпир кесектер бетин чоет. Кокуй күн бий кызы эр тандаптыр деп уят болобуз. Муну уккан Чаа бий Токтокандын бетинен өөп, чоочубай эле кой, тандаган күйөөңө берем, деп тамашалайт. Анда эрке кыз дароо жооп берет. Байсейит байкем эле тийип алам. Анын денесине мендеги жылаандардын заары өтүп кеткен. Ага баш кошсом ойрутто жок баатыр төрөп берем, деп тайманбаптыр. Эмне дейт? Байсейиттин аялы бар. Эртүгөнүп калгансып бийдин кызы кантип токолдукка барсын? Деп энеси безилдесе, Чаа бий келинин тыйып коет. Байсейит өзүбүздүн кол бала. Жоок аттанса баатыр, топто сүйлөсө чечен, кайсы жеринде өөн бар. Тойго камыңгыла, деп буйруп таштайт. Той болуп жатканда Байсейиттин бир жигити Турнаканга сүйүнчүлөп барат да, Байсейит байкем токол алып келатат, камын жегиле, десе, тоо текенин терисин ийилеп жаткан Турнакан чоочуп кетип кыйкырып жибергенде тери эки бөлкө айрылып кетиптир. Ал улагадагы куу союлду ала коюп чапканда жигит буйттап кетип союл экиге бөлүнүп калат. Эшик алдында жүргөндөрдүн баары чакчелекей түшүп Турнакандан качышат. Акыры акыл токтоткон Турнакан «Дей кимди алып келатыптыр?» деп сурайт. Байсейиттен алган токолу Талкан бийдин кызы Токтокан экен дегенде «Кокуй, уят!» деп жаңы өргөө көтөрүп, Токтоканды жылуу тосуп алып, экөө өлөр өлгөнчө ынтымактуу жашаптыр. Бир жыл өткөндө Токтокандан кыргызга атагы чыккан эр Солтоной туулуптур. Кызык жери ошол эле жылы Талкандын токолу эркек бала төрөп, атын Кошой коюшат. Куштун эки канатындай тең өскөн тайеке жээндер акыры жүрүп кыргыздын керегине жараган ар намыстуу баатырлардан болуп чыгаарын анда ким билиптир. Деги байгерчилик заман менен бейкут күндүн кадырына адам бейбак кээде жетпей калат окшобойбу. Ошол Чаа баатырдын тушундагы тынч заманды ажыдаардай аңдып жут келатканы менен иши жок. Кыргыз ичинде уруу чабыш өкүм сүрүп, өз ара үй бүлө ортосундагы залимдик акырындап өсө берди. Камыраваган, кыйкымчыл элдин сырын ары бери өткөн соодагер, дербиш бакшы сыяктуу тыңчылар аркылуу жуңгар ойроттор билип турушкан. Аны кыргыз бийлери капарына алган жок. Чуңкур жумгал менен кең суу самыр жайлаган Кулжыгач бийдин эки аялы боло турган. Байбичеси Күрүчбектин бий эрине көп баш бербеген өкүмчүл жагы бар эле. Бий сыртта жүргөндө ал аял эли журтунун ички турмушун өзү билип, жасайм дегенин жасап койчу. Күрүчбек эненин бийлигине каршылык кылганга Кулжыгачтын туугандарынын чама чаркы жетчү эмес. Балбан кыз Турнакан сыяктуу албеттүү, эрки күчтүү Күрүчбек эненин Кара болот, Шаа болот, Коюке жана Жолуке деген 4 уулу болуптур. Уулдары эр жетип калган кезде Кулжыгач бий ат башы тараптагы чериктерден Супкана деген сулуу кызды токолдукка ала келет. Өзүнчө өргөө көтөрүп,
бөлөк жашаса да Күрүчбектин супканага болгон күнүлөштүгү күн санап күчөйт. Анан калса супкана чырайлуу болгон дейт. Ошого жараша жаш бийкеч өтө жоош чыгат да, тотугуп калган Күрүчбек үлбүрөгөн жаш келинди музоо кезинде сүзүп дегендей, ага келин болуп келери менен күн көрсөтпөй колундагы күңүнчө жумшайт. Супкана күнүлөшүнө баш көтөрбөй айтканына көнө берет. Кордук көргөн сулуу токолуна Кулжыгач бий болушмак тургай байбиченин жорук жоосунун көрмөксөнгө салат. Жаш келинчекке болушпаса да, анын өргөөсүнөн чыкпай бий супкананы жакшы көрчү. Эри токолун жакшы көрөрүн сезген Күрүчбектин жаны кашаят да, ал жокто бүт жаалын, каарын жаш келинчектен чыгарат. Арга канча антип-минтип Кулжыгач менен бирге жашаган мезгилдин ортосунда супкана эгизи уул төрөйт. Супкананын айы күнү жетип, төрөр кезде Кулжыгач бий айылында жок, жортуулда жүргөн кез эле. Эли суу самырдын караколунда конуп отуруптур. Эри жокто төрөөрүнгө төрөп алып, жаш супкана балдарынын жанынан карыш жылбай, балапандарын заарлуу жылаандан коргогон торгойго окшоп үстүнө үйрүлө берет. Көзү мындай болсо эле, кимдир бирөөлөр аларды мерт кылып койчудай жүрөгүнүн түшкөнүн айтпа. Жаны кашайган супкана коркуп жүрүп, эмчегинен сүт жакшылыктуу чыкпай, курсагы ачкан балдар какылдап ыйлап, айласы курганда байкуш эне жалкы улак тууган ак эчкини койдон бөлүп алып, ошону саап, ынак сүтүн балдарга бере берет. Бергенде да бешиктерди эчкинин жанына коюп алып, сүт жылуу кезинде упчу менен сордурат. Эчки да тегерек четтен оттоп келери менен имерилип, балдардын жанынан карыш чыкпайт. Айтор ак эчки балдарга аябай үйүр алып кетет. Ошого эле жараша Кулжыгачтын сары канчык тайганы супкананын өргөөсүнүн алдына жатып алчу. Өргөөнү өз үңкүрүндө кайтарган сары канчык күчүктөгөнүнө карабай семирип турган кези болчу. Себеби көзү ачылганда эле канчыктын күчүктөрүн бөлүп кетишип, өзү тегерек четтеги жайнаган суурлардан кармап жей берип, эмчегине сүтү батпай чыгат. Супкана бешиктеги ымыркайларды жанындай көздөсө, канчык дагы балдарга энесинен бөлөктү жолотпойт. Буга эл журт таң калса, Күрүчбек эне аны көп жактырбай, итке таяк шилтеген күндөрү да болуптур. Анда канчык ого бетер ырылдап, бир балээни сезгендей кол салгандан тартынбай ачууланчу. Нарктуу Күрүчбек итке теңелмек белем деп, супкананын өргөөсү жака көп жолобой калат. Көрсө ит менен эчки жарыктык балдарды көздөй жылып келаткан кырсыкты алдын ала сезишкен окшойт. Ымыркайлар бир айдан ашып калганда, бир күн эле кечке жуук боз үйдүн туурдуктарын сыйрып, көч башталат. Кулжыгачтын иниси балта баштаган жигиттер кой айга келбей, супкананын боз үйүн сыйрып жиберишип, жүктөп киришиптир. Көч жүрөрдө уян келин Азо бейге бешиктерди өңөрө албай коет. Супкана минген байталды сооруга чаап, айдап жиберишет да, бешиктерди биз ала барабыз деп коюшат жигиттер. Каш карайганда көч жаңы конушка жетип, супкана боз үйүн тигип жатып, балдарын таппай калат. Анын ыйлап сыктаганына эч ким көңүл бөлбөй, бешиктер жолдо келатат деп жооткотушат. Бирок андандайын жок. Супкана кан какшап отуруп калат. Кудай жалгап ал түндө жортуулдан Кулжыгач бий келип калат да, балдар бөлүнгөн бешиктер жок экенин билип, таң эртең менен издеп чыккан дейт. Алар караколдогу эски журтка келсе, бир бешиктеги баланы сары тайган, экинчисиндегини ак эчки эмизип жатканын көрүп, балдарды эңип алган бойдон жаңы конушту көздөй чабышат. Ошол эле күнү Кулжыгач бий ак боз бээ союп той берет да, бир уулуна ит эмген, экинчисине сүт эмген деп ат коюптур. Кулжыгач бий Күрүчбекке катуу айтып тыйса да, эми байбиче күнүлөшү супканага бирди кылмакка ичинен кекенип, баары бир анын жорук жосунунан кыйкым издеп, кыябын келтире албай жүргөндүн ортосунда арадан 5-6 жыл өтүп, ит эмген менен сүт эмгендин тилдери чыгып, боорун көтөрүп калгансыйт.
Мына ошол жай айынын толук кезинде кулжугачтын айылы Суусамырдын арамзасын жайлап, бий бул жолу да Кашкарга жетип, үйүндө жок болуп чыгат. Оңду берди болуп бий жокто айылды Анжиян аксы тараптан келген чоң соодагерлер басып калат. Дүнүйө мүлккө кызыккан эл чуручуу түшүп, эл журттун керегине жароочу түрмөк кездемелер, чай, жипшуу, казан тулга, балта чот, ийнеге чейинки баалуу буюмдарды жылкы, кой, уй, таңгак жүнгө айырбаштап соодагерлердин күнү тууйт. Алар кайтып кетер күн жакындаганда Күрүчбек үйүнө соодагерлердин башчысын меймандайт да эч нерседен капарсыз супканага чай сундурат. Мөлтүрөгөн келиндин колунан чай ичишип, этке тойгон сарттарды байбиче үйүнө жалгыз алып калып, чай куйган келин жактыбы дегендей кыяз берет. Үлбүрөгөн сулуу аял бой жүргөн сарттарга жакпай коймок беле. Катымпоз соодагерлер жымдей түшкөнүн көргөн Күрүчбек «Бул менин күңүм» деп супкананы наркын бычат. Кез жибек кездемеден баштап казан, чака, балтага чейин супкананын калыңы үчүн алып, убада боюнча сарттар мал жандыгын күн мурунтан Анжиян беттеп айдатып жиберет да үчөө айылда жүрүп калат. Бир нече күн өткөндөн кийин мал жандык узап кетти деп болжогон күнү кечинде өтмөктүн оозунда конуп отурган жетигендер конокко чакырды деп Күрүчбек менен балта супкананы коштоп аттанып жөнөйт да өтмөккө жетпей Күрүчбек кайтып келет. Чырылдап ыйлаганына карабай буйгада күтүп жаткан 3 сарттын колуна балта кайниси супкананы салып берген бойдон артка кайтат. Алсыз аял сарттарга алы жетмек беле. Алар түн катып өтмөк ашуусу аркылуу таласка түшөт да эч жерге токтобой кара буура аркылуу чаткалга кирип из суутат. Кайран келин супкана ошол бойдон көздөн кайын болуп, балдары тирүүлөй жетим калат. Кулжугач бий Кашкардан кайтып келгенде «Эрке токолуң бир көргөн сарт менен түн качып чыгып кетти» деп байбиче эрин ишендирип таштайт. Ошондон кийин эл ичинде «Токол катын супкана, сатып ийдик биз аны, бир балтага купкана» деген аңыз кеп айтылып калат. Энеден тирүүлөй ажыраган жаш балдардын тарыхы ушуну менен эле бүтпөйт. Алар агалары Кара болот менен Шаа болоттун колунда жүрүп, өлбөстүн күнүн көрүшүп, нечен азап тозок чеккенин айталык. Өзгөчө Кара болоттун аялы Дилдекан өтө эле ташбоор, мээримсиз бийкеч болгондуктан боор көтөргөнчө отун алып, от жагып, казан асып, козу кайтарганды мындай кой, Дилдекан 2 жетимге кир когун жуудурганга чейин барат. Инилери иттин күнүн көрүп жүргөнү менен иштери болбой, агалар Кара болот менен Шаа болот аялдарынын тилинен чыкпай, жетимдерди сабаган күндөрү да болуп, айтор боор көтөргөн, ит эмген менен сүт эмген 14-төргө чыккан чагында кайра бирөөлөргө багынып, басынып бермек түгүл өрттөй жанып, айбаты таш жарган кылычтай чыңалып чыга келишет. Баса андан бир топ мурдараак Кулжугач бий каза болуп, ага эле удаа көп өтпөй Күрүчбек эне да көз жумат. Супкана токолду сарттарга сатып ийип, эл журттун каарына чыдабаган Күрүчбек байбиче 2 жака эркин басып чыга албай, үйүндө камыгып отуруп калган дешет. Өлөрүндө кемпир кейип ыйлай берет да анан барып «Токол катын супкана, сатып ийдик аны биз, бир балтага купкана» деп жөөлүй берип көз жумат. Эки бала 15-терге келген чагында жеңеси Дилдекандын заар тилине чыдашпай, бир күнү ортодо катуу чатак чыгып, беттери ачылат. Керээли кечке кой кайтарып жүрүп курсак ачкандыктан үйгө келип Дилдекандан тамак сурашса, бейжай жеңенин оозунан ак эт кирип кара эт чыгат да: «Өлүңүңдү гана көрөйүн, куу тумшуктар. Силерге тамак даярдап тургандай мен күңүңөр белем. Эртең менен чана-чыңарга айран куюп бербедим беле? Ошол тамак эмес бекен?» деп каргап шилейт. Сүт эмгендин ачуусу келет. «Тамак бербесең кой жеңе, бирок бөөдө жерден каргава. Карасаң, бооруңа чечек чыккыр. Каргава деп тил кайрып коет. Салбардын күчүктөрү жалап энеңерди соодагерлерди ээрчип кет деп мен акыл бериптирменби?» Мына ушул жерден ит эмген жарылды. «Тарт тилиңди канчык. Биздин эне бизди соодагерлерге сатып ийгенсиңер. Акыры убалы уктатпайт силерди».
Шуркуянын күчүктөрүнө тил кирип калган турбайбы? Чыккыла эшикке, деп адатынча ажаан катын Дилдекан итемгенди көсөө менен чапмак болгондо боз бала аны билектен алып көтөрүп чапты да чачынан алган бойдон алкымына бычак такады. Мууздап салайынбы, канчык? Сүтемген колундагы элик сап камчы менен жеңесин жон талаштыра келтире чаап жатты. Сенин шишиң толду, канчык, деп аны итемген чалкасына жаткырды эле Сүтемген Дилдекандын эмчегин жара чапканда көйнөгү эки бөлүнүп кетти. Ачууга алдырган итемген чын эле Дилдекан жеңесин мууздап салат беле? Ошол кезде чыңырган аялдын үнүн угуп, боз үйгө Жолуке аялы Бытый экөө кирип келди да арачалап жатып, эси чыккан Дилдеканды ордунан тургузду. Агасы Жолукенин сөзүн эки кылбаган итемген менен Сүтемген өктөөсү калгандай эшикке чыгышты. Алардын кыялында өкүнүү деген жок эле. Анан калса эки бала агасы Жолукени жакшы көрүшө турган. Жолукенин аялы Бытый да кайнелерине боор тартып, үйлөрүнө такай чакырып тамак ашын аяшчу эмес. Жолуке балдарды кичинесинде эле колуна алайын десе, агалары Кара болот менен Шаа болот алардын бекер күчүнө кызыккандыктан бербей коюшкан. Бул жолу балдар Жолукенин үйүндө түнөп, эт ашка карды аябай тойгон соң, Бытый жеңеси түнү бою алардын кир когун жууп, эртең менен узатаарда мындан ары алардын кийим кечегине такай каралашаарын айтты. Эки бала эчтеме болбогондой эртең менен койлорду жайытка айдап чыгып кетишкен. Аялы менен инилеринин ортосундагы чатакты билбегендей, Кара болот менен Шаа болот сыр бербейт. Бирок баарынын ичинде кек калды. Балдар дагы учуру келер дегендей тымпыйышат, сыр бербейт. Бир туугандар кой жайып жүргөн жерден акылдашты. Агаларыбыз Кара болот менен Шаа болот мындан ары экөөбүзгө эч жакшылык кылбайт. Дилдекан канчыктын колунан баары келет. Итемгендин айтканына аңкоо чалыш Сүтемген маани берген жок. Кичинебизди өлтүрө алышкан жок. Эми аларга моюн бербейбиз. Макоо байкушум, сыр алдырбай сак жүрөлүк. Күз ченде Итемген менен Сүтемген жылкы күзөтүүгө өтүшкөн. Кийгендери колго чабылган кийиз чокой, жылуу тон, түлкү тумак. Баары Бытый жеңесинин колунан чыккан. Боз жигиттер агаларынын үйүнө келишпейт. Көбүнесе талаада жашап, үңкүрлөрдө түнөшөт. Жегендери жылкынын эти, казы карта, чучук. Кээде кийикке капкан салып аңчылык кылышат. Агаларынын 1000 баш жылкысы бар. Кара болот менен Шаа болоттун энчиси бир. Керек болсо союп алышат. Кара болот инилеринен эсеп сурагандан чоочуйт. Анан калса инилери жылкыларын чыгашага учуратпай жакшы багышат. Кантсе да агасы Кара болот ичинен аларга ыраазы. Дагы 2 кыш өтүп, жайдын толуп турган учуру эле. Жарыктык суу самыр ээн жатат көшүлүп. Ар кайсы жерде бирден чакан айылдар. Кара болот менен Шаа болоттун боз үйлөрү катар тигилген. Жолукенин боз үйү четкерээк. Алар бир айыл болуп чогуу көчүп конушат. Айыл Арамса жайлоосундагы быткыл токол тоолордун этегине жаңы эле көчүп келишкен. Жадырап жайнаган Дилдекан көк этек менен субай жылкыларды көздөгөнү бастырып бараткан кайнелери Итемген менен Сүтемгенди түштөнүп кеткиле деп акчылдана кыйкырды. Макул жеңе, келебиз, деп коюшуп, Итемген кырды көздөй чаап чыкты. Жылкычылар кетмен төбөнү көздөй ооп кетпесин деген ойдо эле. Алаңгыча жигиттер Кара болоттун үйүнө келип түштү. Эшик алдындагы колумтудо бир казан эт кайнап, үйдө эч ким жок экен. Дасторкон жайылып, каймак, курут жана чий боорсоктор чачылды. Эки жигит бел чечип отурары менен Дилдекан кара кеселерге мел тилдете кымыз куюп сунду. Кымыз чоң сабаадан куюлбай, кол чаначтан куюлганын байкап, Итемген иниси Сүтемгенди ичпегин дегендей бөйрөккө катуу ныкыды. Кымыз сунган жеңесинин кандайдыр чоочуган түрү бар. Колу калчылдап турду. Садаган кетейин дерим, кана тартып жибергиле. Жеңе, адегенде бир кесени өзүң тартып жиберчи, деп Итемген аяктык айтар деле өң алеттен кеткен Дилдекан жанталашты. Тартып жибер, садаган булоюн, күчтүү ачыган кымыз. Жеңе, арактай күчтүү кымызды адегенде өзүң оостый. Апей,
Мен жан эле ооз тийгем, ичкиле адал тамакты. Итемгендин ачуусу келди. Адал тамакты эмнеге өзүң ичкиң келбей жатат? Мен башынан кымыз ичпейм да. Алып жибер, кичине бала. Колум талып кетти. Адал тамак деп жатам. Итемген ызырынды. Адал тамак болсо адегенде өзүң ооз тийип туруп, анан бизге куй жеңе. Болбосо кеседеги кымызды оозуңа куям. Итемген дилде канды көздөй басканда кесе анын колунан түшүп кетип, кымыз төгүлүп калды. Дилде кан безгек болгондой калчылдайт. Сүт эмген кайра куюлган кымызды жеңесине сунду. Ичкин деп жатам, ичпесең бирди көрөсүң. Итемген бакырды. Бизге арнаган кымызыңа уу коргошун кошуп, атайын кол чаначка куюп койдуңбу? Канчык. Ич деп жатам, болбосо оозуңа куябыз. Ичпейм, өлүңдү көрөйүн. Салындынын бөлтүрүктөрү. Канчык. Бизге уу берип өлтүргүң келдиби? Азыр сени шишке отургузабыз. Деп сүт эмген жеңесин буттан алганда, Итемген желкеден алып эшикке сүйрөп чыгышты. Итемген менен сүт эмген долуланган жеңесин көтөрүп барып, чалкасынан жаткан темир тулганын бутуна аны көтөнчү чугу менен мээлеп келип ураарда. Ары жактан Шаа болот, Кара болот жанан Жолуке үчөө жетип келишти. Токтогула, эмне кылып жатасыңар? Деп Кара болот кыйкырып, ортого агасы Жолуке түшө калды. Эмне кылганын буганчыктын өзүнөн сураңыз. Алып кел кол чоң чаначты. Деп Итемген кыйкырып, сүт эмген кара аякка коюлган кымызды Кара болотко сунду. Кымызды колуна алган Кара болот туруп калганда, Дилдекан катуу айкырды да, ичпе кымызды, деп аны колуго чапты. Кол чаначтан куюлган бир аяк кымызды сүт эмген эми агасы Шаа болотко сунду. Кара болот байкем коркуп калды. Анда сиз ичип көрбөйсүзбү? Ичпейм, деп кетенчиктеди Шаа болот. Жолуке байке, буганчык кымызга уу коргошун чылап коюптур. Тамагы бүт бойдон ууланган. Кантип эле? Деди Жолуке. Ишенбей жатасызбы, байке? Мына азыр көрөсүз, деп Итемген дасторкондогу каймактын баарын алып келип ит аякка коюп салды эле. Шыйпактаган даңгыт заматта ит аягын шыпкап койду. Карап тургандар эми эмне болот дегендей иттен көздөрүн албай селейишет. Бир аздан кийин даңгыттын оозунан шилекей агып, боору менен жерге жата калды да тырпырап жан берди. Бардыгы тең селейишип унчугушпайт. Итемген кебелбей туруп сүйлөдү. Жолуке байке, көрдүңүзбү? Буганчык сүт эмген экөөбүздү ууктуруп өлтүрмөк. Кудайыбыз бар экен, аман калдык. Эми муну эч ким укпасын. Бирөөлөр билсе эле шылдың болобуз. Шермендебиз чыгат, байкелер. Деп ал Кара болот менен Шаа болотту тиктеди. Шуркуянын сырын жакшы билгенсиңер. Бирок биз силерди күнөөлөбөйбүз. Эми биз чогуу тура албай калдык. Бизге өзүбүзчө боз үй көтөрүп бергиле. Былтыр кышта той бала эненин жалгыз уулу Туйту жылкы күчүзү өтүп жүрүп тескейден учуп өлгөн. Эки небереси жаш. Эне бизге тамак жасап бергенге жарайт. Аны биз колубузга алабыз, деп бир туугандар жылкыны көздөй бастырып кетишти. Күн мелтирип тийип турган эле. Көзүнөн жаш аккан Жолуке, ит эле болдук, күрүчпек, деп кубурады. Дагы бир жылдай мезгил өтүп, Итемген менен сүт эмген 17лерге чыккан кез эле. Бүткөн бою келишкен, албеттүү жигит болуп чыга келишкен алар Дилдекандын былтыркы журугун капарына албагандай бейкам. Кара болот Шаа болот менен да кенен кесири учурашып, алардын жорук жосунун унутуп калышкандай. Мурдагыдай эле жандарын сабап иштеп, жылкыларда чыгым жок, багылышы жакшы. Кара болот менен Шаа болот да инилерине күлүп жайнап мамиле кылат. Ичте кек калган жок деп сүйүнүп жүрүштү. Жаман жери жаш жигиттер Дилдекан жеңесине салам бермек тургай үйүнө баш багышпайт. Бир күнү жигиттер балейни баштайт деп агасы Жолукенин да санаасында күдүк жок эле. Бу жылы Кара болот менен Шаа болоттун көп жылкысы Суусамырдын токойлуусуна жаңы эле көчүп келишкен. А күнү бээ союлуп, кымыз ичип, эт жеген эл кечке жуук тарашты да көпчүлүк менен чогуу түлөөгө катышкан Итемген менен сүт эмген жылкы күзөткөнү үйдөн чыгып кетишип, айыл ичи бейкут болчу. Кечке жуук асманды кара булут каптап, жамгыр нөшөрлөп куюп кирди да, төш жакалай жайылган жылкыларды учуп өлөт деп кооптонгон жаш жигиттер ары бери чапкылай үйрүп жүрүшөт.
Камбыл инилеринин жылкыларга жакшылап көз салганын сыртынан байкаган Кара болот менен Шаа болот үйгө киришти. Коломтодо от жайнап, кабактары ачык эле. Ошо бойдон алар камырабай жатып калышкан. Түн ортосу ченде күн катуу күркүрөп, жылкылардын кишенеген, үрккөн үндөрү чыкты да «Жоо чапты, жоо келди» деген ачуу кыйкырык жүрөк түшүрдү. Эшикке атып чыгышкан Кара болот менен Шаа болот токулуу аттарына араң дегенде минип, үрккөн жылкылардын артынан түшүштү. Жамгыр шатрата төгүп, чагылган чарт чурт эте, баягы ач үн жоо чаптылап улам катуу кыйкырууда. Ошол кезде өлөр тирилерин билбей чаап бараткан Кара болот менен Шаа болоттун моюндарына жылаандай муздак кыл аркандар чап оролуп, көз ачып жумганча аттан учуп түшкөн бир туугандардын оюна өлдүк дегенден башка тилек келген жок. Үмүт өчүп өлүп бараткан бир туугандар кыл аркандардын илмегине колдорун салып жибергенге үлгүрүшкөн эле. Күчтүү айгыр аттар сулк жаткан ал экөөнү камгактай алып учуп баратышат. Алар качан, канча жерге чейин сүйрөлүп барышканын билбей эстен танып калганда, өлдү деп ойлошкон каракчылар арканды кылыч менен кыя чапкан боюнча артын карабастан таластын башындагы өтмөк ашуусун көздөй чуу коюшту. Каракчылар дегенибиз итемген менен сүт эмген эле. Эки жигит салып уруп отуруп, таластын ой ченине түшкөндө таң агарып, алар аттарды сабап уруп отуруп, кара бууранын белине жеткенде күн көтөрүлдү да ошол бойдон чаткалды көздөй бет алышты. Эми аларга куугунчу жетмек эмес. Жолуке баштаган топ атчан каракчыларды кууп баратышып, бет алдында сулк жаткан карааңга урунушту. Өлүп жаткан сулк денелер Кара болот менен Шаа болот эле. Алардын денесин атка өңөрүп бастырып баратышса, жандары чыга электей көрүнөт. Таң агарып калган кез эле. Эптеп-септеп үйлөрүнө алып келишкенде экөө тең онтоп ийишти. Шаа болоттун оң көзүн куурай сайып, соолуп калыптыр. Алардын бүткөн боюнда тамтык жок. Денелери жанчылып, колу буттары сынган бир туугандар көптө барып мал болушту да, ошондон кийин итемген менен сүт эмгендин дайыны чыкпады. 3 Алматыдан берки Кичи Кеминдин башы менен чектеш Коңур жайлоосунда жаткан Сынаруу аталган аземдүү эне Чекчегей катуу ооруп калды. Ал кезде Сүдөй мырза каза болуп, Жарбаң баатырдын көзү тирүү эле дешет. Калмак кызы Чекчегейдин жалгыз уулу Сары Сейиттен туулган неберелери Үчүкө, Түлкү чоң энесинин үстүнө үйрүлө түшүп, канча бир табыптарга көрсөткөндөрүнө карабай, ал сакайбай койгондо Кичи Кеминге көчүп келишкен. Оору кадырын сурайбыз деп келгендердин эч кимисин Үчүкө, Түлкү чоң энесинин үстүнө киргизген жок. Ал тургай боз үйдүн сырт жагынан да бейчеки адамды бастырбай, Чекчегейдин жанына уул неберелеринен бөлөк эч ким жолобойт. Чекчегей эненин кадыр баркы жалпы кыргыз ичинде чоң эле. Дөөлөт сөөлөтүн бузбай ал жакшы жашады. Эч ким анын назили калмак экенине сөз тийгизбей, барган жерде бийкечтер төшөлүп калса, аттуу баштуу эркектерге чейин энени утурлай басып келип салам берише турган. Ошонун баарына эне оңой-олтоң жеткен жок. Тегерек четине асыл таштар бастырылган кардай аппак элечекти башынан түшүрбөй, таза кийинип, аруу жүргөнүнө жараша аз сүйлөп, нускалуу сөз айтып, жүргөн турганынан кынтык кетирбей, кемеңгерлигинен жазбады. Ооруп төшөктө жатса да сын сыпатын бузбай, катар коюлган ак жаздыкта чуудадай булайып, чалкалаган боюнча козголуп да койбойт. Акылдуу адамга айла барбы дегендей, ал ичин тазалагысы келди окшойт, оозунан наар албаган боюнча жарыктык көшүлөт да созулат. Акыркы жылдары Чекчегей энени бир адам гана жек көрүп, аны менен бет келгенден кашчу. Жарбаң баатырдын бул кыял жоругун айрымдар билмексенге салар эле. Аң улап жүргөн жеринен кымызга мас кылып таштап, үстүнөн аттап кеткен сойку бийкечти Жарбаң кантип унутсун.
ал кылмыштуу ырым. Чекчегейдин тукуруусу менен болгонун туйган Карт баатыр комузун ташка чаап, ошондон кийин күү чертпей калган болчу. Бул кылыгын Чекчегейине өз пейилинде күнөө деп эсептөөчү эмес. Көксөөсүн сууткан Жарбаң баатыр аны албай койгону үчүн кеттеген жок. Кандай кылса да өз канымдан жакшы чыксын деген аруу тилеги бийкечти ошондой жорукка түрттү. Ичтен чыккан ири жыланга ким жан тартпайт? Боор этинен жаралган чүрпөлөрү кыргызга тутка болсун деген аруу максатына баш ийип берген эле Чекчегейине. Чекчегейине наар тартпай, тилден калганда неберелери Үчүкө менен Түлкү Ноокастын үстүнө качы дарымчыны чакыртышкан. Эл ичинде Карагачы аталган чебер табып, атасы Кожоканды тартып, сыркоо адамдарга дем салып, чөп чардан не бир дары-дармек жасайт. Эненин тамырын кармап, бутун ушалай жанында көпкө отурган дарымчы неберелерди жемелегендей кинет айтты. Жарыктыктын тамыры солгун, буттары муздап калса да жүрөгү жакшы эле согуп жатат. Таптакыр тамак бербей, ачкадан өлтүрөлүк дедиңерби? Али иче турган суусу бар турбайбы? Жакшылап дарыласак сакайып кетчүдөй. Жыгылгандан бери өзү оозуна наар албай жатат. Айтпадымбы, энеңердин күнү бүтө элек, эмне кыл дейсиңер? Жакшылап дарыласак айыгып кетет. Энебизди сакайтып берсеңиз, сизге алкыштан башка не дейбиз, дарымчы аке? Колдон келгенди жасабайсызбы? Ала келген чөп чарынан сууга эзип, дары жасаган Качы ага бал кошуп, анан эненин оозуна тамыза баштады. Бир кашыктай суюк дары сыркоого кадимкидей дем берди окшойт. Бетине кан жүгүрүп, көшүлүп уктаган абалдан кайткан жок. Карагылачы, буттары жылып бетине кан жүгүрдү. Бир аздан кийин тилге келет. Андан соң кичинеден тамак бергиле, деп Качы камырабайт. Айткандай эле Чекчегей көптө барып көзүн ачты да, эки жагын таң кала карап туруп ачууланды. Дарымчыны ким чакырды? Эне, аны биз чакырдык. Сиз сакайышыңыз керек да. Мен жөөлгөн жокмунбу? 3 күндөн бери такыр эле сүйлөбөдүңүз. Көшүлүп уктагандан бөлөк тамак да ичпей койдуңуз. Чекчегейине кейиди. Үстүмө чоочун адам киргизбедим беле. Дарымчы чоочун адам эмес, ал сизди сакайтам дейт. Андан ары Чекчегейине таарынгандай унчукпай калды эле, табып ысык сорпого кымыз кошуп сууткандан кийин ага өзү жасаган дарыдан тамчылатты да сыркоого ичире баштады. Кымыз менен дары кошулган ак серке энеге дем берип, ал чыйралып калгансыды. Дарыга мээр чөп коштум, энеңер сакайып кетер, деди Качы. Эне дарымчыны кекетти. Теңирдин дараметинен сен күчтүүсүңбү? Мени сакайтам деп күнөөгө батпа. Арбактар мени тиги дүйнөнү көздөй жетилип бараткан болчу. Менин жаныма жолобо. Мен акка моюн сунуп койгом. Ыйык эне, тагдырыңыз али бүтө элек. Ачкадан көз жумсаңыз теңир алдында күнөөгө батасыз. Эне буйруду. Дарымчы, бу жарык дүйнө менен коштошуп койдум. Мени капа кылбай кет бул жерден. Качы чыгып кеткенден кийин жаныма бөтөн бирөөлөр жолобосун. Боз үйдүн сыртынан бейчеки баскандарды токтоткула. Көзүн жумган бойдон унчукпай калды. Адам үзүлүп баратканда өз эне тилинде сүйлөп калат деген жышаам бар. Кокус калмакча жөөлүп кетсем бөтөндөр укпасын, деп эне сактанып жатканын чүрпөлөрү түшүнүштү. Андан кийин үйгө бейчеки адам кирбей, эшик алдына ак желек илип коюшкан. Бу өзү үйдө сыркоо адам бар деген белгиле. Экинчи күнү кечинде Чекчегей эне катуу жөөлүп, деп кимдир бирөөнү чакыра баштады. Калмактар энесин эхе дешет, кыясы энесин чакырып жатат окшойт. Үчүккө кейиди. Чекчегей эне калмакча жөөлүп, ар нерсени калмакча айтып, эхе, кара такыя, деп эмнегедир көп кайталоодо. Кара такыясы эмне? Дегендей чүрпөлөрү үрпөйүшөт. Сөзгө кичинекей тынай аралашты. Калмактар кара кыргоолду кара такыя дешет. Чекчегей чөбүрөсү тынайды жанындай көрүп, кайда баспасын өзү менен кошо ала жүрчү. Көрсө кээде аны менен калмакча сүйлөшүп, кичинекей бала тил билип алган турбайбы? Эхе,
Кара такыя деп жөөлгөн эне бир кезде көзүн ачты. Эмне эле эхелеп кара такыяны көп айтып жатасыз? Кыргызча эле сүйлөсөңүз болбойбу? Деди үчүккө түлкү жалооруду. Жөөлүп жаткан турбаймынбы? Деп күнөөлүдөй унчуккан эне кайра балдарын сооротtu. Коркпогула кагылайындарым. Мен мусулман боюнча өлөм. Ыйык ата бабаңардын арбагы мени араларына кошуп алды. Энемди көрдүм, байкушум. Кара кыргоолго айланып, кеминдин суусунун аркы yüzүндө учуп жүрүптүр. Үчүккө түлкү экөөңөр аны мага жакын жолотпой, жаа менен атып аны турдуңар. Силерге ачуусу келдиби? Айтор кара барчынга айланган энем силерди жыга тээп салды. Арбак колдоп силерди кырсык чалбаса экен. Мен өлгөн соң 3 жылга чейин жортуулга чыкпагыла. Тынай менен Маматкулдун тукумдарынан атактуу баатырлар бий чыгат деп ойлойм. Ыйык бабасы ал экөөнү ак боз тулпарга мингизип алып жетелеп жүрүптүр. Манап бийби? Деп сурап жиберди Сары Сейит. Ошол Айкөлдүн өзү. Айтканыңыз келсин, деп чуркурап жатканда эне суроо салды. Мени көргөнү баатыр кайнага келген жокпу? Ага кабар айта элекпиз. Айтпагыла, ал мага топурак салбасын. Кабар айтпаса уят го, эл эмне дейт? Ал келип топурак салса силер басынып каласыңар. Бу керезиңди аткарабыз, деди үчүккө түлкү бир ооздон. Ошол бойдон көзүн жуумп көшүлө түшкөн чекчегейине мурдагысындай калмакча жөөлүбөй. Ла илаха иллах Аллах, Мухаммед Расул Аллах деп дембедем келме келтирип жатып, ошол эле түнү таңга маал үзүлдү. Чоң эненин керези боюнча үчүккө менен түлкү Жарбаң баатырга кабар беришпей, сөөктү кийинки эле күнү кара жерге тапшырышкан дешчү. 3 жылга чейин жортуулга чыкпагыла, деп айткан ыйык эненин керезин эске албаган үчүккө түлкү аш берилип бүтөөрү менен Какшаал жактагы Нойгуттан чыккан баатыр кыз Жаңыл мырзаны көздөй аттанып барышып, бөөдө өлүмгө дуушар болгон жерин баян этейин, деди Бишкек баатыр. Сүтөй мырзанын неберелери үчүккө, түлкү боор көтөрүп 15ке толгондон баштап бабасы Манап бийди тартып баатыр чыгат. Бирок аларды калайык калк бек деп аташчу. Эл берген наамына жараша саадак кагып, жаату жагынан бектерге эч ким тең келе албай, эңчигер бойлуу ол чойгун эрлердин найза сайып, эңиштерге дагы аябагандай ыктуу болушат. Ат арытып, алыс жактарга жортуулга чыгышканда, бектердин айла амалына эч ким жете алчу эмес дешет. Буйгаларда жатып алышып, айгырча кишенегенде үйүр-үйүр топ жылкы алардын алдыларына түшүп беришчү. Ошондо үчүккө, түлкү экишер бөрүнүн көк жалы болуп улуганда, кайда жайда жүрүшпөсүн топ бөрүлөр жетип келишип, чаап бараткан бектердин артынан салып уруп кете беришчү экен. Эки бектин колдогону бөрү дешчү. Алар кайда бастырбасын, карышкырдын көк жалы саксактай, өзгөчө ал түндө алыс кетпей, экөөнү кайтарып, жанынан алыс кетишчү эмес деп укчубуз. Эл оозунда айтылып калган аңыз кепке караганда, көк жал неберелерин жортуулга чоң энеси машыктырган имиш. Мусулманчылыкты кабыл алып, кыргызга жан дили менен берилген чекчеге эне кол алдына калмактан кул күн күтпөй, тегерек четине кыргыздын сулуу келинчектери менен шайдоот жигиттерин чогултуптур. Антип минткенче чекчеге эненин ашы берилип бүтөөрү менен үчүккө, түлкү, эки бек Жаңыл мырзанын дайынын көп угуп, аны бир көрсөк деп эңсей башташат. Тагдырга, жазмышка айла жок турбайбы? Кадырлуу чоң эне болгонуна карабай, чекчегей адеп салтты катуу туткан каары күч байбичелерден болуптур. Анын өзүнчө себеби да бар. Анткени ошол чакта түлкүнүн келинчеги Дармен эркек бала төрөп, атын Тынай коюшат. Тынай бешиктен чыга элек кезинде эл жайлоого көчөбүз деп чубашып жолго чыкканда, келин уулу бөлөнгөн бешикти өңөрүп алмакчы болуп, аны эңе албай коет да, аттана элек чекчегейге: "Чоң эне, бешикти берип коюңузчу" деп өтүнөт.
Мына ушул жерден жаш дармен балеге кабылыптыр. Жашабай калгыр, мени жумшады деп дооматын арткан боюнча ал өргөөсүнөн чыкпай жатып алат. Жаш келин кан какшап кечирим сураганы менен чоң эне агарбай, түлкү келинчегин кое берет да бойдок жүрүп калган кезинде Жаңыл мырзанын дайынын угат. Алдырар күнү жаздырар дегендей, андан ойгуттардын баатыр кызы Жаңыл мырза дагы эрге тийбей бой жүргөн кези турбайбы. Ошентип өзүнө тең келчү эр таба элек Жаңыл мырза түлкүнүн кабарын угуп бир көрсөм деп дегдей баштаптыр. Түлкүнүн беделине жараша баатырдыгы Жаңыл мырзанын күдөрүн жандырса, ал өзү да бийкеч катары буудай жүз деп айтаарлык кара торунун сулуусу экен. Ажарлуу жүзүнө жараша эли жерин душмандан коргой билген баатырдыгы ашынган асыл бийкечтерден болуптур. Ал мыктымын деген эрлерден өткөн найзакер болгон дейт. Жаа атып, саадак кагуу жагына келгенде алдына эч кимди чыгарбаптыр. Так айтканда, ал көзгө атар мерген болгон. Кыздын дайынын жакшы билген жуңгар калмактары, манжулар анын мекени жакка ылайын бастырбай, ал өзү да 40 жигит күтүп, кошун топтой душманга сес көрсөтүп такай сак жүрчү. Жаңыл мырзага сыртынан ашык болгон түлкү алгачкы жолу агасы Үчүкөгө айтпай, жанына ата көздү жана Чабак деген эки жолдошун кошуп алып, какшаалды көздөй аттанып чыгат. Каарман кыздын өңү түсүн бир көрүп, аны сынагысы келген окшойт. Нечен күн жол жүргөн түлкү мырза Ала тоонун какшаал тарабынан чыгып, сурамчылап отуруп, акыры баатыр кыздын айылы Жашыл көл деген конушта отурганын угат да, анын айылына түз бастырып барганды намыс көрүп, бир айла издей баштайт. Мына ошол кезде ал Кашкар Котон тараптан дүнүйө мүлк жүктөп келаткан кербенчилерге жолугат. Соодагерлер Жаңыл мырзанын айылына тийип өтөөрүн укканда сүйүнүп кеткен түлкү: "Мени кошуп алгыла, унааңарды чүйдөн ары өткөрүп, Ташкенге чейин коштоп барам" деп убада берет. Өзүн аксылык саруумун, ысмым Маркабай деп тааныштырат. Түлкү мырза кербенди коштоп айылга келгенде Жаңыл мырза үйүндө жок болуп чыкты. Айтымдарга караганда жортуулда жүргөн имиш. Соодагер келгенине сүйүнүп, айыл ичи кымкуут. Айры өркөчтүү төөлөрдү чөгөрүп, жүктөрүн түшүрүп алып, ат көлүктөрдү жайдактагандан кийин бели сууп, эс алсын деп отко кое беришкен. Соодагерлер кымыз ичип жаркып отурганда Жаңыл мырза аларды тээ алыска белестен көз салып карап турган эле. Соодагерден өткөн кыйда адам болобу? Мырза бийкеч келгенче жүктөрүн чечип, эч кимге дүнүйө мүлктөрүн көрсөткөн жок. Болгону набат чайларын алып чыгып саткан болуп жатышат. Жүк көтөргөндөр жаны тынбай чуркап жүргөндө Жаңыл мырза жоон топ жигиттери менен кирип келди. Төшү ачык сарт чапан кийген эңчегер бойлуу ак куба жигитти бийкеч алыстан эле байкаган. Ал жүк көтөрмөк тургай жан талаша иштеп жаткандарды карап да койгон жок. Анын сыпаалыгын, пейилинин токтугун мындай кой, кала берсе ал айлана чөйрөсүнө өтө сус, жийиркенгендей капарсыз карап турат. Менсинген турушун бир эле көргөн адам анын жөнөкөй кербенчинин бир эмес, тек Жайым мырза ак сөөк чөйрөдөн экенин дароо түшүндү да, кыраакы Жаңыл мырза сыр берип, ага сыр алдырбоого аракеттенет. Басып келаткан мырза бийкечке соодагерлерче жүгүнүп салам берди да, Маркабай бейкам турушунан жамбады. Бу өзү өнөр күч ким? Жоо чалып айылына келген тыңчы чыгаар дейин десе, саресеп болгон сагырларга түк окшобойт. Соодагерлерге аралашпай, тамак жеп ичкени өтө сыпаа. Мырза бийкечкелери менен соодагерлер жүгүн чечип, эл журтка каалаган буюмдарын сатып жатышат. Сартча кийинген жигит Жаңыл мырзадан көзүн албай, кирпигин ирмебей, аны ичи өрттөнө тиктегенине караганда соодагер кейпин кийген баатыр экен деп Жаңыл мырзанын да куштары артты. Ооба, ушу турушу менен аны айылдан чыгарып жибергеним жарабас деп, алар эртең кетебиз деп турган күнү кербен башы менен чала сарт жигитти үйүнө мейманга чакырды.
Кербен башы Эргеш аке менен өзүн Маркабай атаган мырза боз үйдүн оң каптал жагында отурушат. Жаңыл мырза Бийкечтин сол каптал жагында, анын кадырлаш жан жолдоштору. Бирок эч ким чечилип сөз баштабай, көпчүлүк бири-бирин сынагандай тымпыйышат. Маркабай мандаш урунган боюнча ордунан козголуп кыймылдап койгон жок. Таштай катып жан-жакындагы меймандарга ылайым көңүл бурбады. Алдына келген тамак аштан кол учу менен акырын ооз тийген болду да, сурданып кирпик эрмебей мостоёт да сустаят. Жигит адеп үйгө баш бакканда эле Жаңыл мырзанын турпатын көз кыры менен илип алып, эми ага илгирип маани бербегендей кош көңүл абалга келди. Мырза Бийкечтин кийингени жоокер жигиттерден айрып алгыс, жибек чачын түйүп туруп, кундуз бөрүктүн алдына бастырып койгон. Коломтодо улуу күйгөн оттун кыпкызыл жалынынан улам үй ичи жарык. Күйүп жаткан арчанын чогу туш-тушка тырс эте атылып калат. Чоктун учкуну бир-эки курдай Маркабайдын чекесине жабыша калгандай болду эле, таптакыр жалтанган жок. Ушу кезде аны күйгөн көсөө менен чекеге сайып жиберсе да, кебелбей турган беймаал абалда болчу. Жаңыл мырзанын да жүрөгү өрттөнүп, бул шер жигитти ким дегендей анын табышмактуу сырын чечкиси келет. Дегдөө анын кыялын чаңдатып жатты. Бирок кымыз сунулуп, тамак желип жатканы менен Жаңыл мырза дагы ага таптакыр көңүл бурбагандай түр көрсөттү. Кыргыздын эзелки салты боюнча меймандардын курсагы тоймоюнча аны кур бекерден тескебейт. Боз үйдөгү жалпы сөз соодагерчиликтин жөн жайынан ары өтпөй, кайсы шаарларда болуп, кайсы элди көргөнүн, кайсы жерде эмне кымбат, эмне арзан экенин кербен башы Эргеш чечекейи чеч боло сүйлөп отурат. Жаңыл мырза соодагерлердин кадырын эш тутуп, өзүн конокко чакыргандай көрөт. Манжу Кытай падышасы Нуркачынын эли журтунда болгонуна чейин кеп кылып, Манжу элинде алтын тамырлар алтындан да жогору бааланарын айтып түгөтө албай жатты Эргеш. Кичинекей эле көчмөн манжулар кылым бузган Кытайды кантип багындырганына чейин сүйлөп, алардын меймандостугун жомоктоп кирди. Сыягы Жаңыл мырза көчмөн манжулардын турмуш тиричилигине кызыгып, кыялында бул өлкөнү бир көрсөм дегендей ойдо чарпылып алды. Эргеш соодагерди эч ким тыйган жок. Тим коюшса сүйлөп түгөтө турган эместей. Ошондуктан нарын желип бүтүп, суусундукка Кытайдын кызыл чайы сунулганда Жаңыл мырза сөз тизгинин Түлкү мырза жака акырын буруп койду. Эргеш аке, Маркабай мырза сизге жолукканына көп болдубу? Адептүү Бийкеч суроону Эргеш соодагерге берип, өзүн сөзгө тарткысы келип жатканын дароо билген Маркабай дили тайкы Эргеш сөздү бузуп коет деп чоочугандыктан өзү жооп бере баштады. Мырза Бийкеч, мен Эргеш кызыл кулактын кербенин 1 жылдан бери ээрчип жүрөм. Ээрчибей эле аны күзөтүп жүрөм дебейсизби? Ээрчигеним, кербенди күзөткөнүм да. Кудайга шүгүр, мен жолукканы кербенге ууру бөрү жолобойт. Эргеш аке мени ак жолтой жигит деп мактап калат. Кербенди Ташкентке чейин аман жеткирсем, күч акымды көбөйтөт го деп үмүт кылам. Маркабай мырза, камсанаба. Эрдин ак эмгегин баалабасам, тапкан олжом макүрө болуп калбайбы? Маркабай мырза, кейпиңизге караганда сартка окшобойсуз. Ичкиликке да жатпайсыз го, деди Жаңыл мырза. Биздин тайпаны 30 уул деп коюшат. 30 уул болгондо солдонсузбу? Таап айттыңыз, биздин урууну ак тонду Кытай дешет. Ак тонду Кытай болгондо таластык экенсиз да. Мен аксылык болом. Аркытта 10 үйлүү ак тонду Кытай бар. Жердин бейишинде жашап жүрүп, жалчы болуп кеткениңиз кандай, Маркабай мырза? Эр башына иш түшсө өтүгү менен суу кечет. Бейиш деген жерде эле дүнүйө чачылып жатпайт. Жолоочуну ээрчип итөлөт дегендей, соодагерди ээрчиген жигит далай коогага жолугат турбайбы? Кылмышка кабылган мырза соодагерди ээрчийт. Кайдагы кылмышты айтасыз, Бийкеч? Мен бул коогалуу ишке ашыктыктын айынан кириптер болдум. Кызык экен, ашыктыктын айынан дейсизби? Мен ашык болгон кызды атасы мага бербей койду. Кайыны бар кызбы албы? Ак Берметтин атасы калыңды көп сурап койду. Тектүү жердин кызы беле?
Ак Бермет Көнөк Баатырдын чөбүрөлөрүнөн эле. Кыз өзү макулбу? Кыз дагы мени жакшы көрөт. Анда эле алып качып кетпейсизби? Көнөк Баатыр заманында Эшим хандын кайнатасы болгон. Алардын тукум уругу мени жердин жети катарынан таап алышпайбы? Жигит жооткотуп жатканын түшүнсө да Жаңыл мырза билмексенге салды. Менин конушума келсең, сүйгөн жарыңдын калыңын бир эле жылда таап берем да, Ак Берметке сени өзүм үйлөндүрөм. Бийкеч болсом да кадырым куда башчылыкка жетет. Анда эле мен кепке кемтик болбоймунбу? Маркабай Жаңыл мырзага жалданып келген деп мени Баатырдын тукуму ченине жолотпойт. Айтканың эп, бирок ашыктык деген дарт акыры сени бир балейге кабылтып, кендириңди кесип коюп жүрбөсүн, деп Жаңыл мырза кашкайды. Негедир Түлкү Баатырдын жүрөгү селт эте түштү да, көңүлү муздай, өзүн сооруткончо Жаңыл мырза оюн улады. Эр адамдын кендирин эки нерсе кесет. Айта бериңиз, мырза бийкеч, билип коелук. Өлү даңкур эр көп жашабайт. Ананда ашыктык деген дарт Баатырдын кендирин кесет. Ашык болгон эрдин баарын кырсык чалса, тирүү эр калабы? Ашык болгон жигитте ар намыс төмөн түшүп калат. Же андай кезде жигит текеберчилик кылса, кырсык чалат. Ургаачынын кусуру ыйык, мырза. Эркектин кусуру бийкечтикинен төмөнбү? Бийкеч деген эртеңки эне, ал эми эненин кусуру баарынан жогору. Эркек ашыктыгын мойнуна албаса, аны кусур урат. Сулуу бийкечтин баары ыйык бекен? Маркабай мырза, өз тагдырыңызды билбейт экенсиз. Өз тагдырын күн мурунтан билген ким бар? Тагдырды алдын алып болбойт. Бирок тагдырга кабыл баш керек. Тагдыр деген көп жойлогон бөрү сыяктуу. Көп жойлогон бөрү акыры капканга тутулат деңизчи. Капканын катуусу эле бийкечке болгон арзуу, ыймандуу жаткыла. Сапарыңар байсалдуу болсун, деп Жаңыл мырза бүтүм чыгарды. Бул өзү сөз бүттү деген белгиле. Эртеси чубалган кербен жолго чыгып, бир эт бышымдан кийин кербендин артынан чабарман жиберди. Неси болсо да Маркабай мырза кербенден бөлүнүп, кай тарапка кеткенин билип кел деп Жаңыл мырза тапшырма берген эле. Айткандай эле 3 күн өткөндө тыңчы кайгуул кайтып келди да, Маркабай мырза ат башыга жеткенде кийим кечесин которуп кийген соң арпа жайлоосун бет алып кеткендигин билдирди. Жаңыл мырза өксүп алды. Айтпадым беле, ал кубулуп келген Түлкү Баатырдын өзү деп. Жаңыл мырза бийкеч кыялында түлкү 2 айга жеткирбей жуучу жиберет деп дегдеди. Ошондон кийин түлкүнүн элеси анын көз алдынан кеткен жок. Жигитке аябай ашык болду. Элине жеткенден кийин түлкү агасы Үчүкөгө Жаңыл мырзаны кокусунан көргөнүн айтты да, эми мырза бийкеч анын сезимин бүтүндөй бийлеп алганын сездирбөөгө аракет кылды. Инисинин ашыктык дартын билген Үчүкө кыраан бийкечти ага алып бергиси келип, 200 жигиттери менен аттанып чыккан бойдон анын айылына жетпей токтоп кайгуул жиберет. Кайгуулчулар бат эле Жаңыл мырза айылында жок экенин айтып келишсе, Үчүкө Баатыр тамаша сынак иретинде Жаңыл мырзанын жайытта жүргөн жылкыларын түрө айдап, жолго түшкөн бойдон айылдан узайт. Түлкүнүн жигиттери тынч жаткан айылга кирип барышып, жоо келди деп түшүнсүн деп, кээ жерден боз үйлөрдүн чамгарагын түшүрө чаап кетишиптир. Ошо бойдон Баатыр сынган бектердин кошуну дүңгүрөгөн көп жылкыны айдап отурушуп, турпандын башы какшаалдын ичине келип токтошот. Көп жылкыны өрүшү бийик коктуга камашат да, суусу мол кемердин ичине туу калган бээлерден сойдуруп алышып, жан казандарда эт кайнап, өрүш алып камырабай жата беришет. Кыязы эки бек акыры Жаңыл мырза бизди кууп келип жолугаар дешип, өз кылыктарын күнөө деп эсептешпесе керек. Арттан кууп келген мырза бийкечтин кошуну бектерге ылайым кечирим бербей турганын түшүнгөн жок да. Аңкоолук акыры түптөрүнө жетерин Баатырлар таптакыр эле капарларына албады. 2 күндөн кийин келген Жаңыл мырза Үчүккө түлкү эки бек өзү жокто айылын чаап, жылкы тийип, ак сай арпаны көздөй кеткенин укканда, Баатыр эмес эле ууру чалыш бектердин кылыгына жини келип, алардын артынан сая кууйт.
Какшаалдын ичиндеги терең кемерде өрүш алып жаткан бектердин кошунуна Жаңыл мырза ал түндө келип жетет. Түн караңгы болгондуктан капилет жаткан бектер отту улуу жактырып ташташып, беймал отурушканда Жаңыл мырза аларды кемердин кырынан сынай карайт. Коломтонун жарыгын тиктеп отургандарга сырт ченде тургандар көрүнбөйт да. Өткөн жайда эле соодагер сарттарды ээрчи келип, үйүндө мейман болуп кеткен Маркабай күзөтчү Түлкү мырзанын өзү экенин жазбай таанып, Жаңыл мырзанын жүрөгү алып учат. Чолпондой жанган бек бийкечтин ашыктык отун ого бетер тутандырат. Бир чети бек атайын жуучу жиберип, бийкечтин колун сурабаганына кейийт. Бейкут журтту чаап, жылкы тийип кеткенине ичи ого бетер ачышат. Бектер өз кылыктарын нарксыздык деп билбегенине аябай өкүнөт. Жаңылды ээрчи келген атасы ага атып сал бектерди деп улам көкүтүп жатты. Берендердин жанын кыюуга колу барбаган Жаңыл мырза дагы эле аларды көздөй жаа тартпай мелтиреп тура берди. Кыздын атасы: "Атаң көрүү, карачы, кыз деген ушул экен да, өз элин чаап кеткен душманды кыя албай аяп жатат" деп муңканат. Мына ошол кезде обочо ченде эки бекти күзөткөн карышкырдын көк жалын сезе койгон Жаңыл мырзанын кер тайганы бөрүнү тамактап калат. Бөрү менен тайган талашкан жерде үн чыкпайт да. Бирок карышкыр жан талашып туйлап жатканы сезген Үчүкө мырза оозу канжалаган тайганды көрө коюп: "Кокуй, сурганчыктын кер канчыгы келип калыптыр" деп оозун жыйганча Жаңыл мырза жаа тартат. Жаанын огу түлкүнүн оң жак акырегин көзөп өтүп, жарадар болгон түлкү кулап түшкөндө агасы Үчүкө инисин баса калат. Мына ошондо Жаңыл мырза тарткан жаанын экинчи огу анын далысынан өтүп, жүрөгүн көзөп кетет. Эки бектин жыгылганын көргөн ата козу менен чабак баатырлар тоңкочу катып, аттарды көздөй чуркамакчы болгондо Жаңыл мырза уда саадак кагат. Таамай тийген жаанын уктору эки баатырды турган жеринен оң кочуга аттырат. Агасы Үчүкө баш болуп, ата козу менен чабактын өлгөнүн билген түлкү оорунан козголмокчу болгондо Жаңыл мырза дагы бир огу менен аны бутка атат да кошунга карап: "Мен Жаңыл мырзамын. Жаныңардан үмүт кылсаңар башыңарды көтөрбөй жаткыла, болбосо кырылып каласыңар. Баарыңарды терип атып салабыз" деп катуу кыйкырган дейт. Ошондо басып кете албай, ок жеп эки колун көтөрө албаган түлкү баатыр ызырынат: "Агам Үчүкөнү жайладың. Эки баатырым ата козу менен чабактан ажырадым. Эми мени да кошо атып сал. Жүрөгүң таш экенин билгем." Жаңыл мырза туттуккандай араң унчукту: "Бек, күнөө менде бекен. Күнөө силердин өзүңөрдө. Чымын жаныңды аман коеюн. Эптеп атыңа минип элиңе кет. Азыр кошунуңдагылардын курал жарагын бүт алып калабыз. Аларга тийбейбиз. Көшөрбөй чымын жаныңды сактап элиңе кет. Үчүкөдөй бек агамдан айрылып, элимдин бетин кантип карайм? Ата козу менен чабактар не деген баатырлар эле. Аларды кыйып кандуу майдандан аман кеткенден көрө өлгөнүм артык. Намысыма тийбе, бийкеч. Бек, сенин чымын жаныңды кыйганга колум барбайт. Бийкеч, көп эле келеке кылба мени. Сени мынчалык канкор экениңди мурда билбептирмин. Кара башыл баатырлардын жанын кантип кыйдың? Мен сага атайын арзып келгем, ашык болгом. Сени дегденим эле го. Соодагерди ээрчип айылыма келгенде эле ким экениңди сезгем. Мен дагы сага ашык элем. Менден күнөө кеткен жок. Арзып келдим дейсиң, анда эмне үчүн айылымды чаптың? Эмне үчүн жылкы тийдиң, Бек? Бек деген ашык болгон бийкечтин айылын чаппайт. Ак дасторконума наар оз тийдиңиз эле го. Биз сени сынаган элек. Элиме кордук көрсөтүп, жылкымды талап сынаганыңар ошобу? Бек башыңар менен ушу кылганыңар Кудайга жагабы? Менин бабаларым Айкөл Манас менен чогуу жүрбөдү беле? Нойгуттар эзелки эл элек го. Кыргызды жоодон коргоп, ата мекенге медер элек. Четте жашап, чек коргоп, эл журтка тирек экенибизди билген жоксуңарбы? Мен Жаңыл мырза атыгып, калмактан кыргызды сактадым. Сени эңсеп, нечен уйкусуз түндөрдү өткөргөм. Сени эстегенде көзүмдөн жаш чыккан. Эрим болуп калсачы деп Теңирден нечен ирет тилегем. Менин да эң сөөм сая кетти. Атып сал.
деп жатам. Бийкеч, атып салганга колум барбайт, кетип кал Бек. Ушул жерден түлкү тизелей калып ачуу кыйкырды. Канчык, мени кордобой атып сал, намысымды тепсебеген. Эгерде аман кетсем, акыры сени тутуп алып чачыңды кыркып күн кылам. Эшигимде жүргөн кулга алып берем. Атып сал, деп түлкү көкүрөгүн тосуп берди. Жаңыл мырзанын атасы чыдабай кетти. Атып салгын, бугу турган дөбөттү. Аман кетсе, ал элибизге жакшылык кылбайт. Душмандын аман жүргөнү элиңдин шору. Атып сал дейм. Өзү балың өзүңө Бек, деп чыңырган Жаңыл мырза жаа тартканда анын жебеси түлкүнүн көкүрөгүнө кадала түштү. Жаңыл мырзанын жигиттери үчүккө түлкүнүн колун бүт бойдон куралсыздандырды да жайда каттарына мингизип элине кое бериптир. Эртеси Жаңыл мырза бектердин кара ашы үчүн катар-катар бээ сойдуруп, сагана көргө үчүккө түлкү эки бекке кошуп, ата козу менен чабакты да көмдүрөт. Анан кара аш желип бүткөн соң эли журтун таратып ийип, олчойгон чоң молону кучактай калып арманын айткан экен. Айтчылык жолду бир басып, аргымак тандап минбедик, ашыктык оту жанса да алышып ойноп күлбөдүк. Арманы күчтүү тагдырдын азаптуу сырын билбедик, күнчүлүк жолду бир басып, күлүктү тандап минбедик. Күрдөлүү кызык жаш чакта күрөшүп ойноп күлбөдүк, күйүтү күчтүү тагдырдын күйгүзөрүн билбедик. Тулаңдуу төрдү бир басып, тулпарды тандап минбедик. Туйгундай жаштык барында туш келди жаркып күлбөдүк. Тагдырдын ташпоор болорун таптакыр эле билбедик. Бийкечте намыс болоорун берендер неге билбедиң? Бейкүнөө кызды канчык деп Бек башың менен тилдедиң. Бетегесиз куу белде белгисиз көр болду киргениң. Үчүккө, түлкү, эки бек менен ата козу чабак баатырлардын ариет кара ашы ысык көлдүн күнгөй тарабындагы Чолпон атанын чоң сары оюнда өтүп, азага келгендер кардыгып, кайышып турду. Бектердин атасы Сары Сейит көзүнө ылайым жаш албай, сурданган кейпинен жазбайт. Атанын кайрат сүрүнө эл журт таң калып, айкөлдүгүнө тан беришкендей ооз ачып сүйлөшкөн эч ким жок. Сары Сейиттин уулу Бек Кудаян боз үйдүн туурдугун муштагылай өкүрүп, жанын коерго жер таппай жаткансып, оозуна келгендин баарын сүйлөп, Жаңыл мырзаны сөгүп калат. Арам канчык, шашпагын, колума бир тийгениңде териңди тескери сыйрып көчүңүз куу казык какпасам эле Кудаян атым өчсүн. Казыкка кердирип, киндигиңден ылдый туз септирип, бетиңди тилип, шермендеңди чыгарбасам эле манап бийдин арбагы урсун. Буурадай көбүк чачып, жин ургансыган Кудаянды кояй деп арачалаган эч ким болбоду. Арачалаганда да бирөөнүн тилин угаар түрү жок. Мейли, Бек кара жинин чыгарып алсын дегендей көпчүлүк унчукпай турганда карыя Чаа баатыр аны көкүткөндөй сүйлөп калды. Туура айтып жатасың, Бек. Эми сен кол баштап барып Жаңыл мырзаны тутуп кел. Ошондон кийин каарман Бийкечти өз колуң менен казыкка керип, бетин тилгин. Анын киндигинен ылдый өз колуң менен туз сээп жатканда биз табабыз канганча карап туралык. Баатырлыгыңды элге бир көрсөтчү. Бек Кудаян Жаңыл мырзаны өз колу менен жазалаптыр деп айтып жүргөнгө жакшы. Аба, мен эли журтум бар деп силерге ишенип жатпаймынбы? Шерменде Бийкечти кармап жазалабасак, Тагай бийдин тукумдары кепке кемтик болбойбузбу? Шермендени тутуп келип бергиле мага. Жаңыл мырзага кошонду өзүң баштап баргын. Сен да эр жеттиң. Агаларыңдын өчүн алып, эл журтуңдун көңүлүн агарт. Чааба, эми мени да Жаңыл мырзанын колунан жайрасын деп жатасызбы? Деги Дөөлөс бийдин тукумдарына көңүлүңүз түзбү? Көңүлүм түз болгон үчүн сени кошун башы бол деп жатам. Үйдө эрсинбей Бийкечти тутуп кел. Жаңыл мырзадай жексурду тутуш оңой бекен. Чогулуп баралык, элдин намысы кетпесин. Элдин намысын сен алып бер, Кудаян мырза. Ал жексурга менин жеке алым жетмек беле. Көрдүк сенин чаркыңды. Коркок ит катуу үрөт деп бекеринен айтпайт. Сен үйдө баатыр жооду жок болуп жатасың. Жаны таттуу адам эрдик көрсөтө албайт. Кудаян мырза,
Сен Манап бийдин кулуну экениңди унутпа. Көп жаалданбай чарк чамабызды өлчөп көрөлүк. Качан эле нойгуттар кыргызга жоо эле. Кыргыздын намысын талашкан эзелки нойгут бизге бүгүн жоо болуп калдыбы? Чекте жатып жоого намысын бербеген каарман элге бектер өздөрү барып катылды. Аларга кордук көрсөтүп намыстарына тийип коюшкан турбайбы? Бейкут элдин түндүгүн түшүрө чапкыдай алардын күнөөсү бар беле? Бектердин өз короосунда малы жоктой эмне үчүн барып жылкы тийишти? Баатыр кызды сынагылары келишсе, эмне үчүн аны канчык деп шылдыңдашат? Намыс деген эркек аял үчүн бирдей. Алдыраар күнү жаздыраар болуп чын эле Түлкү мырза Жаңыл мырзага ашык болуп калса, колун сурап куда башчылыкка барганга жарамакмын. Мен Жаңыл мырзанын айылында болуп сыйын көргөм. Жаңыл мырза ургаачынын арыстаны эле. Арыстандын эркегине караганда ургаачысы шер келет. Ургаачы арыстан бет дегенин чапмайынча тынбайт. Жапатырмак кол курап барып нойгуттарды чапсак, калмактардын табасы канбайбы? Бөлүнгөндү бөрү жейт болобуз. Не кылсак да акыл токтотуп иш жасаганыбыз оң. Кудаян мырза кекти туудурат. Азырынча кирген буурача буркулдабай жөн тур. А дегенде акыл чайкайлык. Чаа бий ордунан турду. Чаа бийдин бир билгени бар дегендей, көпчүлүктүн ичинен эч ким ага жооп кайтара алган жок. Боом капчыгайын өрдөп төмөн түшкөн жоонтуп атчан кичи кеминдин күн батыш жагындагы чаа алышка жетпей топту алдыга узатып жиберишти да Чаа Баатыр менен анын бий уулу катар бастырып келатышат. Үчүккө, Түлкү менен Ата Козу Чабак баатырлардын бөөдө өлүмгө дуушар болушу Чаанын көкөйүнөн кетпей көңүлү ирип келатканын сезген уулу Талкан атаны сөзгө тартты. Баатыр менен акылдашып көрөйүнчү деген кыязда эле. Баатыр, өзүңүз менен кеңешейин деген элем. Айта бер бий, деди атасы кебелбей. Аза үстүндө Кудаян күпүлдөп жатканда жүйөлүк кеп айтып, аны тыйып койдуңуз. Аягында сөздүн чордону айтылган жок. Акыл чайкап көрөлүк дегенден башка ой билдирген жоксуз. Кудаян мырза үйдө Баатыр жоодо жок болуп жатса эмне дейт элем? Ага айтылган акыл жуга турган эмес. Азыр жаныбызда эч ким жок. Акыл кошпойсузбу мага? Сен деген элдин бийисиң, акылды өзүң тап. Ушул азыр кол курап барып Жаңыл мырзанын элин чаап алсак туура болобу? Бөтөн элге шылдың болобуз. Менде бир максат турат. Болгон акылыңды ортого салчы, угуп көрөлүк. Ханы жок эли, жаны жок эл Баатыр. Бир боор эл бири-бирин кызыл уук кылып талап, эч кимге баш бербей жатса, бир туугандар бир тууганын өлтүргөнгө чейин барышса, кыргыздын айласы не болот? Бизди сырттан байкап турган калмактардын табасы канып, акыры бир күнү келип алка жакадан алса кантебиз? Сиз өзүңүз айткандай, бөлүнгөндө бөрү жейт. Кыргыз кыйчалыш учурда турат, Баатыр. Бий, сөздүн угун туура баштадың. Уланта бер оюңду. Тейиш эмнеге жатып алды көк ордодо? Келип такка отурбайбы? Тейиш келип кыргызга хан болуусун сен каалайсыңбы? Эмне үчүн каалабайм, Баатыр? Ал деген көкүм хандан калган белек. Тарбия көрсүн деп көк ордого өзүңүз таштап келгенсиз. Ырас эле, аны көк ордого өзүм алып барып Тооке султанга көкүлдөш кылгам. Көк ордодо көп жүрүп тейиш жетилгендир. Үйлүү жайлуу болуп, уулдары ак кочкор каңкы эр азамат болду. Тооке султандын уулуна кызы Ширинди берген жатат дейт. Кыргыздын оң солунун башын тейиштей хан бириктирет. Жүрөгүмдөгү ойду айттың, ыраазымын сага. Анда кандай кылалык, Баатыр? Чакырбасак мен кыргызга хан болом деп жетип келмек беле. Акылман тейиш намыстанып жаткандыр. Кошун жиберип элине алдырткыла. Ал келгенче биз хан шайлоонун камын көрөлүк. Чаа Баатыр кадимкидей кубанды. Чаанын кыраан уулу каракчы баштаган 100 атчандан турган кошун бир жумага жетпей Эшим хандын көк ордосун көздөй аттанып келишкен. Эл көрсүн, жер көрсүн деген ниетте Чаа кичүү уулу жоо чалышты дагы 100 атчанга кошуп берген болчу. Каракчынын жанында Талкан бийдин күйөө баласы, бир чети кара көздөй акыл кошчусу жетигенден чыккан Байсейит мырза бар. Талкан бий таластын башы чендеги Айдын көлгө көчүп чыгып, кыргыздын оң солу менен ичкилигинин баарына кабар айттырды.
көптөгөн ак боз үйлөр тигилген соң кай жактан келген мейманды кайсы үйлөргө жайгаштыруу жөнүндө дыкаттык менен кам көрүлүп чыгымдар такталды. Талас менен суусамырдын түрлөрүндө нечен жүздөгөн туу калган бээлер батпай, кой козу дегендердин санаты жоктой, топоз, уй, төө деген жаныбарлар өзүнчө күтүрөйт. Таласка жакыныраак жайлоолордун баарында буканын терисинен тигилген зор сабаларда кымыз жасалып, кымыздар эскирбесин деген ниет менен ага бал менен мээр чөп кошуп жатышат. Кымыз ташуу үчүн кол чаначтар менен серке чаначтар мол жыйналган. Соодагерлер аркылуу Кытай арагы менен кызыл шараптар келип жатса, Самаркан, Хива шаарларынан нечен түрлүү шараптар жана орус арагы алдырылды. Тамак аш үчүн ундан баштап набат, кант, чайга чейин мол эле. Хан көтөрүү ариетине 80ге жакындап калган Чаа баатыр Бөлөкбай Акылман менен Жарбаң баатырды жанына алып, Талкан бий төртөө хандын туусу кандай болот деп кеңеш салды. Кеңеште Бөлөкбай Акылман Манаста айчыгы алтын кызыл туу айгайлаган ызы чуу деп ырдалаарын эске салганда, туу кырмызы жибектен тигилип, ортосуна жаңы тууган айдын сүрөтү тартылаарын айтышты да, анан туунун эки жагындагы өңүрү көк жибек менен кыюуланат деп чечишти. Ошентип кыргыздын мусулман экенин эске алып, туунун эки өңүрү көк жибектен болоорун эстен чыгарышкан жок. Туудагы кызыл өң ылайым өчпөй турган алтын күн, кызыл нур өмүрдүн булагы. Хан отурчу такты жөнүндө көп сөз кылышканда, Бөлөкбай Акылмандын кеңеши боюнча кыргыз өмүр бою аттан түшпөгөн эл болгондуктан ал ээр түспөлдүү жасалса деген жыйынтыкка келишкен. Ээрдин эки кашы болмок. Бир кашы күн чыгышка караса, экинчи жагы күн батышка карайт. Күн чыгышты караган ээрдин кашына бүркүттүн сүрөтү салынып, күн батышты караган кашы карышкырдын башына окшош болот да, тактыга алтын күмүш чөгөрүлөт. Кыргыз түпкү назили боюнча бөрү иттен тараган. Жамы түрктүн теги да бөрү ит. Кытай калмактар кыргызды бурут бөрү ит деп айтышканы да ошондон. Ал эми кыргыз сүйгөн жапан куштардын алгыры бүркүт. Андыктан бүркүттү көчмөн кыргыздын турмушунан бөлүп кароого болбойт деген маңыз баарын ынандырып, буга эч ким каршы болбой, такта отурган Тейиштин бөркү Эшим хандыкына окшош болсун деп чечишти. Бөрктү тегерете кундуз чөгөртүлүп, шуңшугуй төбөсү не бир түркүн жакут таштар менен чоктолмок. Ошентип кеп кеңеш бүткөндөн кийин кыргыздын эң мыкты деген уздары тууну бычып тигип жатса, дагы бир үйдө хан башына кийүүчү бөрктөрдү кылдаттык менен аземдеп жатышкандар бар. Жез оймок аялдар тарамыштан жип жасап, зергер усталар аны алтындын буусуна чөгөрүштү. Хан отурчу 12 канат боз үйдү дөңсөө жерге тиктирип, аны жасалгасы бүткөндө ичи тышын арча менен улам-улам аласташып, сыртынан сакчы коюшуп, эч кимди баш бактырышкан жок. Көптөн бери өз айылынан ары сыртка чыкпай, үй күчүк катары күңгүрөнө басып калган Жарбаң баатыр хан шайлоо расмийине келгенде Чаа аябай кубанып, аны жанынан карыш жылдырбай, эртели кеч бирге жүрүп, эки жака катар бастырып кетишет. Анын акыл эсинин тунуктугуна ишенип, ыгы менен сыр тартып, келин баласы чекчегей өлгөндө келип топурак салбаганын сураганда ал аябай муңканды. Баатыр, мага кабар келген жок. Көрсө бек атанган чечектер кабар айтышпаптыр. Чаа таң калды. Эмне үчүн кабар беришпеди? Аны сиз билишиңиз керек. Жок, билбейт экенмин. Келин балага топурак салганымда тукуму ашып кетмек. Баатыр, түшүнбөдүм. Калмакта ыйык ырым бар, байке. Душман көргөн адамына залкардын сөөгүн көрсөтпөйт. Ага топурак салдырбайт. Чекчегей келин сага душман беле. Мен аны албай койбодумбу? Ошондон кийин ал мени душман көрүп калган. Иниме нике кыйып жатканда мени каргап койгонун уккансыз. Мен аңкоолук кылып маани бербей жүрө бериптирмин, деп келип, баягы 3 Алматыда аң улап жүргөн жеринен чекчеге жиберген келин апийым чылаган кымыздын күчү менен өзүн уктатып коюп,
үстүнөн 3 жолу аттап кеткени жөнүндө тартынбай айтып берди. Капырай дегендей Чаа баатыр башын чайкады. Ал ырымды жандырса болот эле да. Ага каршы тескери ырым жасоого күчүм жеткен жок. Күчүң жеткенде эмне кылат элең? Тескери ырым дегеним андай чакта калмактар душман көргөн адамдын көрүн ачып, анын каржилигин как жерге сайып кетишчү. Ошенткенде гана ал адамдын тукумунан баатыр чыкпайт имиш. Андай ырым эски кыргыз салтында деле бар, бирок анын жүзүн ары кылсын дечи. Мындай ырым мусулман баласына ылайым жарашпайт. Туура айтасыз, баатыр, деди кебелбеген Жарбаң. Чоң энеси өлгөндө мага кабар бердиртпегендиги үчүн эки бетти жайрап кал. Ылайым эле душмандын оғы көкүрөңөргө сайылсын деп каргап койгом. Көрдүңүзбү? Мен дагы тегин адам эмес экенмин. Каргышым дал тийди. Азыр ойлоп бекер жерден тескери бата берипмин деп өкүнүп калам. Көп эле чүнчүбөй жүр, ырымдын баары эле дал келбейт. Кандай айтса да чек-чегей тегин бийкечтерден эмес эле да. Мен дагы бата кылып ок тиштеп койдум. Менин тукумуман чоң журт чыгат. Тукумдарым бири-биринен кыз алышкан заманга жетет. Анан барып калмак бийкечтин каргышы менин 7-чи урпагымдан кайтат. Сизге рахмат, баатыр, деп Жарбаң жаркып күлдү. Чаа таң калды. Мага неге рахмат айтып жатасың? Хан шайлоого мени чакыртканың жакшы болду. Бу да болсо жолуң болот деген жышаан. Ылайым эле жолуң шыдыр болсун, баатырым. Эки эр унчугушпай катар бастырып келатканда Чаа өзү да атасы Солтонун сөөгүн душман көрбөсүн деп жашырып койгонун эстеди да, ичинен Сапар картайды дегендей иниси Жарбаңды кадимкидей эч тутtu.